Лондон сүйлөйт, BBC дүйнөлүк кызматы. Саламатсыздарбы? Бул BBC'нин апта соңундагы атайын талдоочу программасы. BBC дүрбүсүндө берүүсүн бул жолу мен Эленора Сагындык кызы алып барып жатам. Алда сиздерге апта ичинде болгон эл аралык жана жергиликтүү окуяларга сереп салып беребиз. Биз менен калыңыздар. Бүгүн программада Борбор Азия лидерлеринин жолугушуусу, келишимге 3 президент кол койду. Во-первых, это энергетика. Прежде всего, речь идет о постепенном... Аймактагы башкы кызматташуу энергетика тармагында болот деп айтат элем. Температуралык апокалипсис. Европаны өрт каптады, Британияда рекорддук ысык. АКШ президенти Байден дүйнө коркунучта деп билдирди. Мен бүгүн атайын билдирүү менен келдим. Чукул чечимдерди кабыл алууга милдеттүүмүн. Кыргызстанда УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев революциялар уюштурам деген күчтөрдүн күлүн асманга сапырарын айтты. Мен түшүнбөгөнүм ушул бийлик өкүлдөрү ого бетер чыңалууну күчөтүп, ошол чыңалууга дем берген, коштоо болгон сөздөрдү айтканга жулунганы, шашынганы мени таң калтырат. Оппозиция болсо өкмөттүн отставкасын талап кылып жатат. Алдыда ушул жана башка темада баяндап беребиз. Биз менен калыңыздар. Борбор Азия мамлекет башчылары өтүп бара жаткан аптада Чолпон Атада жолугушуп, аймактык интеграция тууралуу сөз кылышты. Суу бөлүштүрүү, чек ара талаштары, диний радикализм саммитте негизги көйгөйлөр аталды. BBC тажикстандык саясат талдоочу Парвиз Муладжановго кайрылып, Борбор Азиянын келечеги тууралуу суроолор узатты. Борбор Азия өлкөлөрүнүн аймактык биригүүсү мүмкүн нерсеби? Деги эле аймакта өлкө аралык кызматташуунун кандай келечеги бар? Региональное сотрудничество в регионе будет развиваться и дальше. Это ясно уже по следующим направлениям. Во-первых, это энергетика. И прежде всего речь идет о постепенном восстановлении. Аймактык кызматташтык мындан ары деле негизи 4 багытта өнүгө берет. Аймактагы башкы кызматташуу энергетика тармагында болот деп айтат элем. 1960-70 жылдары Борбор Азиядагы жалпы энергетикалык система курулган. СССРдин убагында мындай энергетикалык алкак азыркы 4 эгемен мамлекет — Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан, Кыргызстан жана Казакстандын түштүгүндөгү 5 облусту камтычу. Союз ыдыргандан кийин ал энергетикалык алкак бир аз өзгөрүүлөргө дуушар болуп, өлкө аралык кооперация мурункудай ишке ашпай келген. Ошондой эле аймактык энергетикалык кызматташуусу Касса 1000 долбоордун алкагында дагы ишке ашчудай. Мында энергетикалык ресурстарды алыска экспорттоо, ал үчүн түтүктөрдү биргелешип куруу перспективасы бар. Экинчиден, кызматташтык аймактагы транспорттук инфраструктураны чогуу өнүктүрүү жаатында болот. Афганистанды көздөй жана андан ары маршруттук транспорттук инфраструктурага аймактагы бардык эле мамлекеттер кызыктар. Үчүнчүдөн, аймактагы өлкөлөр коопсуздук жаатында кызматташуу муктаждыгы бар. Бул жерде эң башкы маселе аймак ичинде жаңы конфликттердин чыгып кетүү тобокелчилиги жана чек ара аймактарында социалдык экономикалык, чек ара этникалык жаңжалдар чыгып кетүү коркунучу бар. Конфликты внутри региона и по его границам. Социально-экономических, трансграничных, этнических и так далее. Борбор Азия өлкөлөрүнүн интеграциясына кандай тоскоолдуктарды көрүп жатасыз? Относительно проблем и препятствий, то можно сказать, что основным Аймактык интеграцияга тоскоол болчу негизги фактор деп мен аймактагы мамлекеттердин экономикалык өнүгүүсүндөгү ажырымдарды атаар элем. Бул өнүгүүдө алдыга кеткен өлкөлөр аймакты өнүктүрүүнүн чыгымдарын көтөрүп, көбүрөөк инвестиция салууга жоопкерчилик алат дегенди билдирет. Бирок бул жакынкы келечекте мүмкүн эмес нерсе. Себеби эч кимде андай көп каражат жана мүмкүнчүлүк жок. Аймактык башкы биримдиктердин мисалында мамлекет аралык өнүгүү жаатында айырма чоң болгон кезде товар, финансы жана эмгек ресурстарынын эркин жүгүртүлүшүн камсыздоо кыйынга туруп калат. Мындан тышкары Борбор Азиядагы ар бир өлкөдө бийликти жана ресурсту бөлүштүрүүнүн туруктуу формасы жана да экономиканы реформалоо боюнча саясаты эч ак эле калыптанып калган. Мындан улам Борбор Азияда бирдиктүү экономикалык саясатты иштеп чыгуу оор болот. Ал болсо ийгиликтүү интеграциянын эң башкы фактору. Что является одним из основных условий для успешной интеграции в области там. Борбор Азия өлкөлөрүнүн буга чейин деле биригүүгө аракеттер болгон, бирок бул жолу мындай биригүүгө кандай нерсе мотивация болуп жатат?
Да, мы пытались создавать уже не раз это объединение, двигаться в этом направлении. Аймактагы бардык эле өлкөлөр социалдык экономикалык жана геосаясий чакырыктарга туш болуп жатат жана бул биригүүгө башкы мотивация болот деп ойлойм. Пандемия жана андан келип чыккан кризис, Афганистандагы окуялар, Украинадагы согуш. Мурда аймакта коопсуздуктун башкы гаранты Россия болуп келген. Бирок азыр батыш менен чыңалып жаткан мамилесинен улам аймакка таасир этүү мүмкүнчүлүгү азайды. Так ушул жагдай Борбор Азия өлкөлөрүнүн биригип, жок дегенде коопсуздук жана экономикалык көйгөйлөрдү чогуу чечүүгө түртүп жатат. Совместного быстрого реагирования на какие-то вызовы в области безопасности, это вполне возможно. Бул тажик эксперти Парвиз Муладжанов болду. Эми бул саммиттин тегерегинде өзбек жана казак эксперттери эмне дейт? Мээрим Додурбекова теманы улантат. Украинада согушланып жаткан шартта Чолпон Атада Борбор Азия лидерлеринин саммити өттү. Пандемия, региондогу маанилүү окуялар, толкундоо шайлоолордон кийин 5 президент биринчи жолу бетме-бет жолукту. Осымен 4-ші рет өткізіп жатқан жиын міндетті түрде бұл жақсы. Жыйынын 4-чү жолу өтүп жатканы жакшы. Сырттан эч кимдин кийлигүүсү жок өтүп жатат деп эсептейбиз. Болочокто бул уланыш керек. Бул жыйындан кийин тез арада чоң өзгөрүү болуп кетет деп күтпөш керек. Жыйын алгачкы ирет өткөн 2018-жылга караганда бир топ турукташып, жетилип калганы дагана байкалганы менен чоң жыйынтыктарга али эрте. Себеби бул мамлекеттердин арасында чечүүнү талап кылган бир топ иштер бар. Анын эң негизгилеринин бири экономикалык алака. Бул тармакта чоң жылыш болуп кеткен жери жок. Чечилбей жаткан көп маселе бар. Соода саттык абдан чабал, саясий жагынан дагы маселелер бар. Өзбекстандык аналитик аймактын интеграциясы өтө маанилүү, башка жолу жок дейт. Кеңештин салткы айланып калганы абдан кубандырат. Кыска мөөнөттүн ичинде кийинки 2 жыл боюнча өлүгүнүн жол картасын кабыл алгандары алкай турган иш. Бул жылы аймактагы өлкөлөрдү бириктире турган, бардык тармакты камтыгыдай институционалдык түзүмдөрдү түзүү жагдайын көрүп турам. Дагы бир жагдай, Борбор Азияда ресурс жетишсиз. Биз биргелешип гана азык-түлүк, суу ресурсу, газ, жумушчу күчү менен бири-бирибизди камсыздай алабыз. Ошентип өнүгүү жолуна түшөт элек. Борбор Азия аймагында кеминде 70 миллион калк жашайт. Мурда Советтер Союзунун курамына кирген, маданияты, тили, тарыхы жакын 5 республика Союз ыдырагандан кийин суу, чек ара, соода маселесин жөнгө сала албай келген. Кыргызстандагы саммитте мамлекет башчылары аймактык интеграцияны тездетүүгө ынангандай болушту. Бул толкунда Лондон BBC'нин кыргыз редакциясынын берүүсү. Бул апта Батыш Европаны мурдагыдан да алсыраткан ысык каптады. Метеорологдор кырдаалды температуралык апокалипсис деп аташты. Ал эми Британияда температура рекорду жаңырды. Ал тапта АКШда дагы күн ысып, президент Байден дүйнө коркунучта деп билдирди. Данияр Өскөнбаев теманы улантат. Американын көпчүлүк бөлүгүндө күн кескин ысып, климаттык өзгөчө кырдаал түзүлгөндөй сезилет. Нью-Йорктон Лас-Вегаска чейин 100 миллиондон ашык адамга катуу аптап болот деген эскертүү берилди. Техас менен Оклахоманын айрым жерлеринде абанын температурасы 46 градустан ашты. Джо Байден Массачусетстеги мурдагы көмүр менен иштеген электр станциясына барып сөз сүйлөдү. Ал станция азыр жээктеги шамалдан энергия алган өндүрүш ишканасына айланган. Мен бүгүн атайын билдирүү менен келдим. Президент катары, мен элибиз мындай коркунучка туш болгондо чукул чечимдерди кабыл алууга милдеттүүмүн. Климаттын өзгөрүшү ушуга түртүүдө. Учурда ал кооптуу чекке жетти. Биздин кызматтардын жана жамааттарыбыздын ден соолугу чынында коркунучта. Президенттин климат боюнча атайын өкүлүнүн кашында туруп, Джо Байден адамзат эң чоң коркунучтарга туш болуп жатканын айтты. Джо Байден бул жаатта кысымга туш болууда. Анын пландары Конгресстеги республикачылар тарабынан жана өз партиясынын көрүнүктүү бир мүчөсүнүн каршылыгы менен жокко чыгарылды. 2 миллиард доллардан ашык каражат кыска мөөнөт ичинде калкка катуу ысыкка туруштук берүүгө жардам берүү үчүн бөлүнүүдө. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кондиционер алууга жана кургакчылык менен суу ташкындары, бороон чапкындары жана торнадо менен күрөшүүгө жардам берүү үчүн акча каралган.
Бирок Джо Байден өлкө боюнча өзгөчө кырдаалды расмий түрдө жарыялаган жок. Бул климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү чаралары үчүн каражат бөлүүнүн жаңы жолдорун ачмак. Катуу ысыкты жеңилдетүү үчүн бир нече ыкмалар бар. Үйдүн чатырын ак түскө боеп, үйлөрдү 4 градуска чейин муздатса болот. Бул жумада Британ темир жолчулары ушул сыяктуу ыкманы колдонуп көрүшкөн. Бак тарактарды отургузсак болот. Тарактар абанын температурасын кыйла төмөндөтө алат. Үйдү күндөн тосуу үчүн тент же жалюзи колдонгон жакшы. Же болбосо уйкудан эрте турсаңыз болот. Бул британдык жумушчулар аптаптан кыйналбаш үчүн иш нөөмөтүн таңкы саат 4-тө башташкан. Бирок бул ыкмалар көйгөйдү түп тамырынан чече албайт. Эгерде биз климаттын өзгөрүшүн эң төмөн деңгээлде кармагыбыз келсе, парник газдарынын эмиссиясын тез арада кыскартышыбыз керек. Сиздер тыңдап жаткан BBC эл аралык теманы уктуруубузду улантабыз. Өтүп бара жаткан аптада Шри-Ланканын парламенти премьер-министр Ранил Викрамахинскени өлкөнүн президенти кызматына дайындады. Ал өткөн аптадан бери президенттин милдетинде кошо аркалап келген. Элдик толкундоолордон кийин бийлик алмашкан бул өлкөгө BBC кабарчысы Секундер Кермани барып байкап келди. Мында терилген чай жалбырактары дүйнө жүзүнө экспорттолот. Бул түшүмдүү талаалар Шри-Ланка экспортунун негизги булагы. Бирок экономикалык каачылыктан улам бул тармак олуттуу зыянга учурап келди. Лидерлерибиз бизди негизги каражаттар менен камсыз кылуу тууралуу ойлонушпады. Алар долларды уурдап, каалашынча коротуп, бизди карызга батырышты. Азыр Шри-Ланка деңизде жыла албай туруп калган кеме сыяктуу болуп турат, дейт ал. Шри-Ланка боюнча күйүүчү майга кезекке тургандар көп. Өлкөнүн көпчүлүк аймагында май күйүүчү жайлар ишин токтотуп жатат. Эл көчөлөргө чыгып, президент кызматынан кетти. Фабрикаларда нааразычылыктар болууда. Чай экспортунан өлкөгө доллар келип, экономика жанданып турчу. Бирок өндүрүштүн көлөмү азайып кетти. Шри-Ланкада соңку 150 жылдан бери чай өстүрүлүп келет. Бул тармакта 2 миллиондон ашуун адам иштейт жана адатта жыл сайын 1 миллиарддан ашуун доллар алып келип турчу. Учурда аралдын калган бөлүгү болуп көрбөгөндөй ири каачылыкка туш болууда. Көпчүлүк фабрикалар сыяктуу бул жерде да иш убактысын кыскартышкан жана эми эмне болор экен деп турушат. Күйүүчү майсыз өтө кыйын болуп жатат. Эгер ушундай боло берсе, заводторубузду жапканга туура келет. Адатта 20 жүк ташуучу унаабыз иштесе, азыр 8 эле иштеп жатат. Электр энергиясы өчүп жаткандыктан заводдор жабылып, аптасына 3-4 күн иштеп жатышат. Учурда колунда жоктор көбүрөөк жабыркап жатышат. Чай тергендер күнү бою оор иш кылып, минималдык маянадан бир аз көбүрөөк табышат. Бирок азык-түлүк кымбаттап жатат. Биз түштө тамактан албай калдык. Эртең менен саат 10-дордо, анын кечинде бир тамактанабыз. Бийликке ким гана келбесин, азырынча шри-ланкалыктардын жашоосу мындан да оорлошу мүмкүн. Эми жергиликтүү темаларга кайрылсак, Кыргызстанда да бийлик октябрдагы элдик толкундоолордон кийин алмашкан. Бирок өлкөдөгү күч органдары эми бийликти күч менен алмашууга жол берилбешин айтып жатышат. Ички иштер министри Улан Ниязбеков менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиевдин мындай кош билдирүүлөрү өлкөдө бириккен оппозициялык кыймыл кезектеги жыйынга чогулуп, өкмөттүн отставкасын талап кылган маалга туш келди. Бириккен оппозициялык кыймылдын өкүлү Перизат Суранова BBCге кыймылдын соңку резолюциясы тууралуу айтып берди. Ооба, бириккен демократиялык кыймылдын мүчөлөрү Талас облусуна эл менен жолугушууга катыштык. Биз ал жерден кеңешип резолюция кабыл алдык. Эми резолюциянын негизги себеби бул өлкөдөгү кайрадан системалуу кризиске таандык болуп калды. Конституция башкаруу моделин өлкөнүн стабилдүүлүккө, өнүгүүгө алып келе албагандыгы. Өлкөдө жакырчылык күчөп, жумушсуздук өсүп, чек ара соода саттык маселелер чечилбей аткандыгы. Тышкы жана ички карыздын өсүп жаткандыгы. Оппозиция өкмөттүн кумтөрдү башкарууга алып иштете албай жатат деп сындап, эми жетим тоо темиркенден көз артып жатканын чоң көйгөй катары сыпаттап жатат. Ошондой эле оппозициялык күчтөр жогорку кеңешке жаңы шайлоолорду өткөрүүнү,
жана экономикалык көйгөйлөрдү чече албайт деп өкмөттүн отставкасын талап кылууда. Бириккен оппозициялык кыймылынын жыйынын убай эле УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев саясат басылмасына маек куруп, оппозициянын дооматтарына жооп бергендей болду. Анын жообу КТРК аркылуу улам берилип жаткан чагы. Мурда да эскерткем, азыр да эскертип коеюн. Кимде ким революция кылам деп митингге чыга турган болсо, гүлүн асманга сапырып жиберебиз. Биздин милдет артынан 5 киши ээрчибеген сасык саясатчылардын эмес, мамлекеттин, анын ичиндеги көпчүлүк элдин кызыкчылыгын сактап калыш. УКМК башчысы өз интервьюсу аркылуу оппозицияга негиздүү жооп бергенсиде, бирок анын сөздөрү коомдук сайттардагы кезектеги талаш талкууларга жем болуп жатат. Саясат талдоочу Эмил Жороев. Ташиев гана эмес, керек болсо кээде президент өзү да ушундай сыяктуу сөздөргө жол берип коет. Министрлер кабинетинин кээ бир мүчөлөрү дайыма ушинтип өздөрү айтмакчы хайп сөздөргө жакыныраак келишет. Менимче мунун баарысы эгер кайсы бир коомдун арасында нааразылык болуп, ушул нааразылыктын төгөрөгүндө мобилизация болуп калчу болсо, так ушул сыяктуу сөздөр ага дем бериши мүмкүн. Мен түшүнбөгөнүм ушундай сөздөр айтылып атканда эмнеликтен бийлик өкүлдөрү ого бетер чыңалууну күчөтүп, ошол чыңалууга дем берген, коштоо болгон сөздөрдү айтканга жулунганы, шашынганы мени таң калтырат. Кыргызстандын министрлер кабинети жыл башынан бери Кыргызстанда ИДП дээрлик 6% өскөнүн белгиледи. Өкмөт башчы Акылбек Жапаров жакынкы 2-3 жылда экономиканын көлөмүн 1 триллион сомго жеткирүүнү убадалап жаткан чагы. Бирок соңку кезде өкмөттүн казинолорго уруксат берүү саясаты, ишкерлерге көзөмөл кассалык аппарат киргизүү демилгеси жана жетим тоо темиркени иштетүү аракети коомдогу айрым жарандардын нааразылыгына кабылып жатат. Бул толкунда Лондон BBC-нин кыргыз редакциясынын берүүсү. Кыргыз өкмөтү нарындагы эң ири жетим тоо темиркенин иштетүүгө шымаланып жаткан чагы. Бирок бул демилгеге жергиликтүү айрым активисттер катуу каршылыгын көрсөтүп жатышат. Илгиз Шаменов алардын бири. Ал балалыгым жетим тоодо өткөн, аймакты жакшы билем дейт. Андыктан кенди иштетүүнүн экологиялык кесепети чоң болот деп чоочулап турат. Экологияны бузбай кылабыз деген бул жөө жомок. Мына кумтөр эмне болду? Акайып экологияны бузбай эле Швейцарияга айлантабыз Кыргызстанды деле. Өтө кооптуу азыр акыбал. Ошондой кумтөр эки болуп калышын биз каалабайбыз. Ал жакта ушунчалык кооз жаратылыш, ушунчалык көп мөңгүлөр, бугу, марал, эчки экенин баары ушул жетим тоодо жайгашканда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жетим тоону иштетүүдүн магын быйылдан тарта ачык билдире баштады. Буга чейинки маектердин биринде ал өлкөгө жетим тоону изилдей турган атайын адистердин тобу келгенин да ачыктаган эле. Акылбек Жапаров кыргыз өкмөтү мындан ары жетим тоо эле эмес, башка таластагы бала чычкан өңдүү темир жезгендерин мамлекет өзү иштете турганын билдирген. Бирок бул инвесторлордун көмөгүсүз оор болорун да баса белгилеген. Бирок өкмөт бүгүнкү күнгө чейин аталган кенди кайсы инвесторлордун жардамы менен иштеткени жатат ачыктай элек. Ал тапта активисттер жетим тоону иштетүүгө каршы коомдук сайттарда маалыматтык кампания да баштап жиберишти. Бирок пандемиядан кийинки каатчылык шартында өкмөт каржы булактарына муктаж болуп турат. Ушул жерден гендерди казбайбыз дегендерге кайрылгым келет эле. Кыргызстанда бүгүнкү күнү 245 авариялык мектеп бар. Ошонун 110-ун оңдоп бүттүк. 219.704 аз камсыз үй бүлө бар. 710.000ден ашык пенсионер, 113.884 жакыр жашаган үй бүлөлөр бар. Демек аларга жана авариялык мектептерди салганга, республика боюнча ооруканаларды жаңыртканга, социалдык аярылуу калкты камсыздаганга, азык-түлүктү камсыздаганга бизде кошумча булактар болушу керек. Деди Жапаров соңку өкмөт жыйынында. Дүйнөлүк рынокто түстүү жана кара металл өндүрүшүндө чоң үлүшү бар Россия катаал санкцияларга кабылды. Буга байланыштуу бул тармактагы ири керектөөчүлөр буга чейин ачыл элек киргендерди изилдеп, аларга инвестиция салууга кызыкчылыгы күчөгөнү айтылып жатат. Кезегеми апталык дүйнө чагы уктуруусунда.
Сынак аркылуу тандап алуу системасы киргенден кийин 966 мектеп директору иштен алынат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министри Алмазбек Бишеналиев билдирди. BBC'нин дүйнө чагы уктуруусунда журналист Азимжан Ибраимов жана коомдук ишмер Алмаз Окин билим берүү тармагындагы жаңы реформаны талкуулашты. Саламатсыздарбы? Жакында Кыргызстандын президенти жалпы билим берүү уюмдарынын жетекчилеринин иш натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча бир жарылыкка кол койду да. Бул жарылыкка ылайык мамлекеттик жана муниципалдык жалпы орто билим берүү уюмдарынын жетекчилеринин бир кесипкөй кадрдык курамын жакшыртууга багытталды да. Башкача айтканда, эгерде буга чейин мектептин директорлору өмүр бою ушу жетекчилик кылып келген болсо мектепке, орто билим берүү уюмуна, азыр 5 жылдан ашкандан кийин аларга сөзсүз түрдө конкурс жүргүзүлүп, ошонун негизинде гана кийинки 5 жылдыкка жетекчилик кылууга укук бериле тургандыгы аныкталды да. Бул боюнча министрлер кабинети ушул жарылыкка ылайык жобону иштеп чыгыш керек, кантип жетекчилерди конкурстук тандоодон өткөрүш керек, аларды кантип дайындаш керек. Эми баарыбызга белгилүү болгондой, ушул мектептин директорлору жергиликтүү муниципалдык бийлик же болбосо уюштуруучулар тарабынан дайындалып келген. Бирок алардын иш стажысы 5 жылдан кем болбош керек. Алар стратегиялык жактан, педагогикалык жактан абдан даярдыктан өткөн, мыкты тажрыйбалуу, жетекчилик сапат касиеттери жетиштүү ушундай бир инсандар болуш керек да. Орто билим берүү системасында бул нерсе турукташып калыптанып калганда, ошо мектептердин өзүнүн менчигинин түрүнө жараша, баш ийүүсүнө жараша ушул мамлекеттик, муниципалдык, анан жеке менчик мектептер бар да. Эми ал жерде маселе талаш эмес. Ошо муниципалдык болсо ошол жерлер префектурасы, муниципалитети дайындап, же болбосо өзүнүн чечими менен, шайлоо жолу менен дайындап алат. Мына ошол мектептин, муниципалитеттин уставына жараша чечиле турган маселе да. Мындан өзгөчө да талаш болбойт да. Ал менчигинин түрүнө жараша болгондо 1 жылга болобу, 5 жылга болобу, келишим негизинде, контракттын негизинде ошол мектептин жетекчисин администрациясында болчу, ошону дайындап алышат. Же атаандаштык жол менен, сынак жолу менен шайлап алышат. Кыскасын айтканда, ошондо оптималдуу модельдерди ичагыле эбак түзүп алган. Анын бир бетке мынакей президенттин деңгээлинде указ менен, демек указды да туура түшүнүш керек. Ал мектептин директорлорун бошотту деген сөз эмес да. Бул бошотулсун деп эсептелсин деп Билим берүү министрлигине жардам берип, алар жанагындай көп жылдан бери отурган ушундай калыптанып калган бир көрүнүштү жаңыртуу аракети деп эсептешибиз керек да. Мунун жыйынтыгы кандай болот? Конкурстун шарты менен жана Билим берүү министрлиги жобону иштеп чыгат, анан тандоо критерийлери иштелип чыгат деген тапшырмалар айтып атпайбы? Ошо өкмөткө дагы Билим берүү министрлигине дагы ошондой тапшырма берилди да. Ошого жараша албетте жанагындай батыштын, Европанын, Азиянын жанагындай айрым мамлекеттеринин дагы тажрыйбасы эске алынат болуш керек. Туура эми бул жарылык деле бекеринен чыга алган жок да. Мисалы бүгүнкү күндө Кыргызстанда 1000ге жакын мектептин директорлору көптөгөн жылдардан бери, узак жылдардан бери директорлук кызматты бошотпой ошол жакта иштеп келишкен да. Ошол мезгилде бул эми иштей берсе болот, бирок ал жакта эч кандай жаңылык жок. Баягы эле эски система менен, эски ыкма менен башкарып, мектепте бир эч кандай өнүгүү болбой келатат да. Мына ошон үчүн конкурс өткөрүп, бир жаңылык киргизүү аракети жүрүп атат да. Эми бул жагынан мисалы илгери мындай айтканда, биздин эрага чейин эле байыркы Кытайда ушул мамлекеттик кызматка келгендерди же жетекчилерди ушундай бир сынактан өткөрүшүш экен да. Ал чиновник искусство жагынан, мисалы музыка жагынан, же болбосо жаатуу жагынан, же атка минүү жагынан, же бир жакшы жаза билүү жагынан, билими жагынан, улуттук каада салттарды билүү жагынан сындан өтүшчү экен да. Бул жагынан мисалы Японияда деле, Америка Кошмо Штатында, Канадада, Германияда дагы ушундай бир атайын консультациялык бир фирмалар, бир уюмдар түзүлгөн экен да. Алар ошол жетекчи боло турган же
мектепке бир жетекчи боло турган талапкерди сындан өткөрүшчү экен. Алар ошол жалпы билим берүүдөгү көйгөйлөрдү кантип чече тургандыгын такташчу экен да. Бул жагынан мына Россияда деле ошондой бир тарыхында болгон. Мисалы 19-жылдын башында Александр I дагы атайын окуу жайларда, жогорку окуу жайларында ушул атайын көзөмөлдөө кеңешин түзүп, анан алар жетекчи боло турган илимий жактан, билим жагынан ушу жетекчи боло тургандарга алардын билим деңгээлин текшерип, окутуучулук ийгиликтерин карап чыгып, мына ошонун негизинде гана аларга ушул конкурска катышууга мүмкүнчүлүк берген экен да. Сиздер Дүйнө чабыт уктуруусун уктуңуздар. Берүүнү алып баргандар журналист Айзимжан Ибраимов жана коомдук ишмер Алмазакин. Турак жай кооперативтерине алданган жарандар көп болуп жатканына байланыштуу жогорку кеңеште атайын мыйзам долбоору демилгенип жатат. Бул демилге өлкөдө 6000 адам Ихсан турак жай кооперативине акчасын алдаткандан кийин депутаттар тарабынан көтөрүлдү. Соңку жылдары Ихсан турак жай кооперативи болуп көрбөгөндөй жарнама өнүктүгүн жүргүздү. Ага миллиондогон аудиториясы бар диний алым жана башка белгилүү инсандар тартылган. Мага Аллахтын ыраазылыгы үчүн эң мыкты жерден бир бөлмөлүү батир белекке беришти. Аллах муштардан ыраазы болсун. Сүйүнчү болсун дебейсиңерби? Сүйүнчү. Сиздерге да буюрсун, жуксун. Биз үйлүү болдук, Кудай буйрса. Акчасын алдаткан жарандар аларды үндөгөн белгилүү инсандардын жоопкерчилиги тууралуу да маселе көтөрүп жатышат. Бүгүнкү күндө ошол кооперативдердин жетекчилери кылмыш жаза кодексинин 210-беренеси менен жоопкерчиликке тартылып жатышат. Бул берене ишенип берилген мүлктү таратуу, коротуу. Демек, бул жетекчилер ошол мүлктү мыйзамдуу түрдө алып, бирок коротуп салып атышат. Ал короткону үчүн аны реклама кылган адамдар жооп бербейт. Экинчиси бул алдамчылык деген берене. Бул жерден тартылышы мүмкүн, бирок ошол ар бир реклама кылган адамды индивидуалдуу түрдө карап чыгыш керек. Ошол жөн гана реклама кылып атабы же ал рекламадан тышкары дагы бир тиешеси барбы ошол кооперативге. Ошон үчүн ар бирин индивидуально карап чыгыш керек. Кооперативдин төрайымы Акинай Бекмурзаева 2 айга камакка алынды. Эми ал 8-сентябрга чейин номер 1-тергөө абагында кармалат. 6 апта кооперативге салган акчасын кайтара албаган жарандар бийликке кайрылып, чыгымын толтуруп берүүнү суранып жатышат. Азыр 6000 адамдын тагдыры бүдөмүк бойдон турат. Алар анткени дегенде айрымдары үйлөрүн сатып алышкан, айрымдары 10 жыл, 20 жылдап мындай тапкан ташыганын ичпей жебей топтоп ушул компанияга салышкан. Эми булар акчасын кайдан алат деген чоң суроо жаралып турат. Ички иштер министрлиги Ихсан турак жай кооперативине алданган жарандарды бүгүн дагы бир жолу арыз менен милицияга кайрылууга чакырды. Шотторунда үйлөрдү, мүлктөрүн арест салынды. Тергөө амалдары жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө эле Ихсан кооперативи боюнча 121 миллион сомдук зыян келтирилген учурлар бар. Эгерде дагы ошондой кооперативден алдангандар болсо, бизге келип арыз жазса, биз мыйзам чегинде чара көрүп, бүт бардыгын толуктап берүүгө аракет кылабыз. Кыргызстанда иштеп жаткан турак жай кооперативтердин так саны белгисиз. Алардын саны 100гө чамалайт деп болжойт. Быйыл турак жай кооперативтердин ишмердүүлүгү боюнча жалпы 73 кылмыш иши козголуп, анын 37си сотко өткөн. Буга чейин Улуттук банк турак жай кооперативтердин иштөө принциби финансылык пирамидага окшойт деген эскертүүсүн берген. BBC дүйнөлүк кызматы менен интернет аркылуу байланышыңыздар. Биздин электрондук дарегибиз www.bbc-kyrgyz.com. Жаңылыктарды BBC'нин интернет баракчасынан окуп, өз оюңузду бизге интернет аркылуу билдириңиз. BBC менен болуңуздар. Ушуну менен BBC'ден уктуруубузду жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү программаны мен Эленора Сагындык кызы алып бардым. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, дем алыштар ойдогудай өтсүн. Саламатта калыңыздар.